Урматтуу достор, биз алгач ат базардан баштадык. Биздин алгачкы ат көпчүлүктүн назарын бурган. Азыр көпчүлүк эл азыр суктанып, ушул атты алгысы келип турат. Ээси ким экен? Ээси сизби, таксыр? Жашы канча мунун? 4 асый. 4 асый ат. Породасычы? Данчак. Данчак. Каердики? Оштуку. Оштун каери? Ишкабан. Ишкабандан келдиңиз. Каерде, үйдө жүргөн, кайсы жайлоодо? Россиядан келген. Үйү бар, жок? Былтыр алгам да, Россиядан былтыр келген. Үйү коюлбайт. Жашы канчада мунун, э? Россияда үйү коюлбайт да. Жашы канчада? 4 асый. 4 асый. Демек, сиз бир жылдан бери багып атасыз. Мунун баасы канча деп атасыз, таксыр? 200 деп атам. 200 000 сом. Кеми барбы? Мынакей, достор, аттын тулку бою. Таксыр, улагы барбы? Улагы барбы, жокпу? Мынандай бир салып көргүн эле. Мейли. Чегирет, чегирет. Поворотторун көрсөт, поворотторун. Оңго, солго бурачы. Жалгыз атка бир салсаң эле билинет. Мынакей, көрүүчүлөр, улагын текшерүү максатында ар кандай сыноолорду айтып атат. Базар сурадыбы? Базар канча? Мен көрүп атам. А, сиздики эмес. Сиздики, 105 000гө сурадыбы? 105 кылды. 105. 105? Өзү 200 000 дейт. Өзү 200 000 дейт, 105 000гө сурап. Туяктары ак. Жашы канчада экен бул? Мынакей, достор, кызыкчулар болсо чалып байланышсаңыздар болот. Оштогу Ишкабан деген айылдан келиптир. Номериңизди айтып койсоңуз, таксыр тууган. 220. 0220 менен 16. 16. 54 24. 54 24. Ушул номерге чалып, эгер бүгүн базарда сатпай калса, алсаңыздар болот.